Саламатсыздар, бул кабарлардын кечке чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Карасуу районунун 36 айылында жолукчан эки кызды мектеп жетекчилиги башталгыч класска кабыл албай жатат. Мектеп директору мындай чектөөнү министрликтин бирдиктүү формасы боюнча буйругуна байланыштырат. Анын үстүнө айылдагы жалпы ата-энелер чогулушунда жана педагогикалык кеңеште окуучулардын хиджаб кийүүсүнө тыюу салынган чечимдер кабыл алынган. Анда өздөрү мисалы кааласа медреселер бар го, атайын оронгон кыздар үчүн. Же туура эмеспи? Медресе дал дүйнөлүк. Билим берет, эмне үчүн билет? Мектеп берип, билим алгысы келсе, ар жактан окуса болот. Каалагандар Америкага, Африкага кетип атпайбы? Мен буларды керек болсо, мынандай, сен салынбагын, же болбосо мынандай. Мен мамлекет кандай буйрук берсе, мен мамлекеттин буйругун аткарышка милдеттүүмүн да. Бирок бул ченемдерди кабыл албай, айылдын эки тургуну 6 жашар кыздарынын жолукту чечишине каршы турат. Теманын уландысын кабарчы Озадина Досунбетова жыйынтык чыгарылышыбызда толук айтып берет. ОКМКнын коррупцияга каршы кызматы Бишкек шаардык прокуратурасы менен бирге мамлекеттик каттоо кызматынын адисин 10,000 сом пара алып жаткан жеринен кармаганын кабарлады. Шектүү акчаны жергиликтүү тургундан тез арада паспорт жасап берүү үчүн сураганы аныкталды. Атайын кызмат колго түшкөн жаранга кылмыш жаза кодексинин 313 беренесинин 1 бөлүгү пара талап кылуу боюнча кылмыш ишин козгогонун билдирди. ОКМК жарандарга тез даярдалуучу паспорттун мыйзамдуу наркы 4220 сом экендигин документ алуу 2 күндө бүтөрүн эскертет. Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун жетекчиси Токон Мамытов анын отставкасы парламентке да консультативдик кеңешке да байланыштуу эмес экендигин айтты. Кызматтан кетүү жөнүндө арыз берүүгө жеке өзү ниеттенип жаткандыгын, бирок акыркы чечим кабыл алына электигин билдирди. Жалпыга маалымдоо каражаттарында анын отставкасы туурасында жазылган маалыматтарга комментарий берип жатып, кечээ бул маселе курч турганын, бирок ал жагдай өзгөргөнүн билдирди. Ошондой эле мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун башчысы Дүйшөн Исраилов отставкага кетти. Ал кумтор боюнча өкмөттүн чечимине макул эместигин билдирди. Кыргыз Алтындын жетекчиси өкмөт башчы Жомарт Оторбаев менен мамлекеттик мүлктү башкаруу фондунун төрагасы жана компаниянын директорлор кеңеши менен иштешүү кадыресе мамилелер сакталып калганын айтты. Өзгөн районунун жаңы тала айылына тургундардын суранычы менен жаңы тала бала бакчасы курулган. 2010 жылдан бери мигранттардын балдары үчүн кызмат көрсөтүп келет. Бирок бакчада 4 жылдан бери күнүнө 3 сааттан гана тарбия берилет. Буга кошумча балдардын тамак ашы да каралган эмес. Кененирээк темага кабарчыбыз токтолот. Каракулжа айыл өкмөтүнө караштуу жаңы тала айылындагы бала бакча жашоочуларга чоң жардамы тийип жатат. Өзгөчө мигранттардын жана жардамга муктаж үй бүлөлөр үчүн. Жаңы тала балдар бакчасына деп 20 кровать алып келип беришкен. Азыркы күндө биздин башка бөлмөдө турат, жатканга шартыбыз болгондуктан азыр жыйылып турат. Бакча 3 саат гана иштейт. Ага кошумча ашканасы жок болгондуктан балдарга тамак берилбейт. Кыш мезгилинде бакчаны жылытуу маселеси жер алат. Бул көйгөйлөр үчүн ошондой эле иштөө мөөнөттү 8 саатка жылдыруу үчүн айыл өкмөтүн 30,000 сом бөлүнгөн. Бала бакча жетекчилиги да бейөкмөт уюмдардын жардамы менен 70,000 сомго жакын каражат жыйнап койгон. Кеңейтип ошол толук камдуу саат 8:00-ден 5:00-ке чейин иштей турган сайтка айландырганга аракет жасап атабыз. Азыр бир топ иштер жүрүп жатат. Интербилим коомдук бирикмеси бул иштерге жакындан жардам берүүнү пландаган. Курулуш ишине чоң акча жумшалат, дейт Абдрахманова. Бакчада мигранттардын үй бүлөсүнө жеңилдиктер жаратылган. Эгерде бир үй бүлөдөн 2 же 3 бала келсе, бирөөсүнө гана акча алынат. Ош жана Жалал Абад облустарындагы мигранттардын балдары үчүн курулган бакчага бүгүн интербилимдин өкүлдөрү барып, өспүрүмдөргө кубаныч тартуулашты. Ошондой эле балдарга белектер да камдалган. Негизи эле бул кичинекей долбоорду келечекте өзүнчө бир чоңойто турган оюбуздар дагы бар. Бул кичинекей акция менен чектелип калбастан, келечекте дагы бир иш чараларды өткөзүп, ушул садиктерге дагы жардам бере турган ниеттер бар. Жаштар демилгелерин колдоо борбору Юзовош коомдук бирикмеси тарабынан ишке ашырылып, Сорос Кыргызстан фондунун жаштар программасы тарабынан каржыланат. Мындай иш-чаранын өткөрүлгөнүнө балдар, алардын ата-энелери да кубанышта. Анткени балдар чоң ата, чоң энелеринин колунда калгандыктан кыйынчылык жаралган учурлар да болуп келген. Саттын жардамы бизге абдан чоң болду.
анткени башта детсад жок маалында кыйналчубуз. Детсад болгондон бери детсадка берип балдарыбыз бир топ баягы айырмачылыгы чоң. Детсадка барган менен барбагандын айырмасы чоң. Жаңытала балдар бакчасында 51 бала тарбияланып жатат. Даярдоо группасында 26, улуу группада 23 бала бар. Айылдагы бардык үй-бүлөлөрдүн шарттары каралып чыгып, анан балдарды бакчага алышат. Анда жардамга муктаж жана мигранттардын балдарына өзгөчө көңүл бурулат. Адина Досунбетова, Рануй Назарова, Зайрат Керимов, Ынтымак. Эми жүк жана жүргүнчү ташыган унаалардын салыгын салык кызматынан сырткары транспорт агенттиги менен жол кайгыл кызматы чогултушу мүмкүн. Анткени аталган эки кызматка коммерциялык багытта иштеген айдоочулардын патентин текшерүүгө укук берүүчү мыйзам долбоору сунушталып жатат. Демилгечилер экономика министрлиги. Министрликтин белгилешинче бул мыйзам долбоор ишке аша турган болсо, салыктын бул түрүнөн жылына 1,5 миллиард мамлекетке кириши түшөт. Конечно, мы ахнули, тот, кто не коррупция, а жолачи латаваем, патенты от кептенден, сенга гирип, пала мин толеш норна, сине голна бир, биздели хачи харекет клаузда, биздели. Сенга гир. Не үчүн, ошол биз мисал үчүн патент келайк жумуш болсо, ошол бар поло өздөрү текшерет. Агер де мисал үчүн патентти биз жумушта иштебейле, патентти гай мисал үчүн бир айда бир жол чыгып калса, гай текшерип калса, бир айда бир жол чыкса, анан кандай неме кыласы патентке ылайык жумуш болбосо перекрестка менен жолдорду текшерип алсын. Эгер налогду бере турган болсо дагы налогду, ондо штраф стоянка биздики болот, бүт эле жүргөн машиналардыкы. А күнүмдүк штраф билесиңби канча экенин? Өтө көп. А таба турган акчабыз канча? Оо, пешенең болсо 3-ө 4-ө отосо 5-ө 10 минимум Бишкектин бул жака келгиче. Ал өтөлө рейд болсо, алар вообще чекеден тосо берет, элестете бердим. Ош Бишкектен чыккы чейин 5 жолу Сосновканын поворотуна чейин тосот. Бирок ошол эле учурда талдоочулар тарабынан бул коррупцияга жол ачылышы мүмкүн деп бааланып жатат. Кененирээк кабарлардын толукталган чыгарылышында сунуштайбыз. Оң рулдуу унаалардын ээлери 2015 жылдын 3 июнуна чейин унааларын каттоодон өткөрүүгө тийиш. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан кабарлашты. Эскерте кетсек, ушул жылдын 3 июнунда Кыргыз Республикасындагы жол кыймылы жөнүндө мыйзамына оңдоо киргизүү боюнча 2015 жылдын 26 февралында кабыл алынган Кыргыз Республикасынын мыйзамы күчүнө кирет. Кабыл алынган мыйзамга ылайык Кыргызстандын аймагында коммуналдык чарба, айыл чарба, жол куруу жана башка ишмердикке колдонгон оң рулдуу унааларды ташып кирүүгө тыюу салынат. Бул мыйзам нормасы аталган мыйзам күчүнө киргенге чейин ташылып келинген жана каттоодон өткөн оң рулдуу унааларга колдонулбайт. Бирок Кыргыз Республикасынын административдик жоопкерчилик жөнүндө кодексинин 224-чү беренесине ылайык унаалардын өз убагында каттоого тургузбаган жана каттоо эрежелерин бузган жарандарга административдик айыппул салынат. Бул мыйзам күчүнө кирген күндөн тартып ташылып келинген унаа каражаттары каттоодон өткөрүлбөйт деп түшүндүрдү ведомство. Ош мэриясынын жетекчилиги шаар бийлигине караштуу мекеме кызматкерлери бир күндүк маянасын 2-чи дүйнөлүк согуштун ардагерлерине чогултуп берүүгө чакырды. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык каражат ыктыярдуу түрдө топтолот. Учурда Ош шаарында фронтто кызмат өтөгөн 26, оруктагы 54 ардагер бар. 1941-45 жылдардагы согушка Ош шаарынан 14621 жоокер катышкан. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Мындан башка маалыматтар Ынтымак чекит кейжи сайтында да жайгаштырылат. Кечиңиздер көңүлдү улансын. Мен сиздер менен кечки 8:00 чейин коштошом.